Атадан балага өтүп келе жаткан мурас. Сары-Өзен курама командасы, жогорку лига. Салам алейкум! Ырысалды Ынтымак курама командасына салам алейкум, жалынды салам. Эми тынчыраак, тынчыраак. Кеп алаканды жаялычы. Жакшы бир дуба кылалычы, ар бирөөбүздүн дубабыз ушундай болуп аманат болсун. Эненин ак сүтүн актай тургандай болуп, атанын уулу боло турганга, Алланын сүйүктүү пендеси болгонго, жолдун тайманбай өткөнгө шыдырын каалайлы. Мынабу жалган дүйнөдөн из калтырып өмүрүңөр узун болгонго, мына ушундай амалдуу иштерди жасаганга Жараткан Алла өзү насип этсин. Ат жалында аман болгула. Төбөңөр көккө жетип, кыргызды ааламга тааныткан, ааламда айкөлдүк деп кыргыз деген атты дамыткан атанын уулу болуңуздар. Амин. Ат жалы жеңил болсун. Кимиңе бак келсе, ошонун ийгилик менен чап. Алгачкы секундалар, алгачкы секундалар. Эми жолуңар шыдыр болсун. Сары-Өзен Ынтымак командасы, жогорку лига. Жогорку лига, 20 мүнөттөн 3 тайм, 20 мүнөттөн 3 тайм. Кылкылдап турган мынабы ак булутту жамылып келген Сейитбек, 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 Сейитбек. Сары-Өзен алдага. Ай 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 ай. Мыкты ылдамдык менен алдын эле 12 катар сандагы Анарбек уулу Сейитбек, Сары-Өзен курама командасынын 12 катар сандагы көкбөрүчү. Жекеме жеке эки тулпарды бир баамдап коелу. Ортодогу Кудайкула Бакыт. Так, үчүнчү катар сандагы Ратбек уулу Нооруз. Нооруздун бүгүн туулган күнү болушу керек. Бир кол чаап койгулачы. Нооруз деп бекер коюлбайт. Ратбек уулу Нооруз, ал эми Кубантай, Мамындай тиреши. Экинчи катар санындагы Султан уулу Кубаныч. Мана тирешти карагыла. Биринен сала бири катуу, катуу. Мына бул күнгө да келип жеттик, Жаратканга миң мертебе шүгүр. Мына ушул күнгө да келип жеттик. Жогорку лига 6 командадан суурулуп келген финалисттер биринчи орунга болгон Нооруз майрамыбыздын урматына улуттук тайказан көкбөрү боюнча республика турнири катуу кармашууга дагы келип жеттик. Кубантай менен Нооруз ортодо. Нооруз 95-жылкы, Кубантай 92-жылкы. Экөө катуу кармашууда ортого кирип албагыла, ортодогу олдого момундай болду. Ал момундайга айланды. Эми кандай кылат азыр билинет. Этият болгула, этият болгула. Кудайкула Бакыт көкбөрү федерациянын калысы оюн талаасында көзөмөлдө болду. Бакытка да ийгилик каалайлы, калыска оңой эмес. Эсеп саны ачыла элек, алгачкы экинчи минутта 20-секунда. Мына оюнду көргөндө силер дагы бактылуу, жалган дүйнөдө ушул Чолпон Ата ат майданына келип оюнда жүзмө-жүз көргөндөн бакыт барбы өйдө турган? Дымып калдык, дымып калдык. Азыр кандай ал акыбалга туш болобуз, азыр өзүбүз байкайбыз. Кыйла көз ирмемге дагы биз азыр турганга, ойлонбой турганга, чара көрбөй турганга, көкбөрүчүлөр кыймылдабай турганга укугу жок. Көрдүңөрбү? Дегенче болбой аутка сүрүп чыкты. Мен эми Ынтымак командасынын курамы менен бир жар салып өтөйүн. Команданын капитаны Төлөбеков Эрлан, 93-жылкы чапкан аты Мустанг, Сагынбек уулу Дастан, 94-жылкы чапкан аты Магнат, Ратбек уулу Нооруз, чапкан аты Аватар, Коргонбаев Тойчубек, чапкан аты Сармат, Төлөбеков Эржан, чапкан аты Туман, Искендеров Данияр, чапкан аты Намыс, Илис уулу Кушчубай, чапкан аты Байтору, Жаңыбай уулу Райымберди, чапкан аты Чоңалай, Үзеев Нурлан, 91-жылкы чапкан аты Ахлас, Мелисбек уулу Нуржан, чапкан аты Арсыз. Кайрадан эле Кубантайды көрүп турам Сары-Өзен курама командасынан. Ал эми 3-номердеги Ратбек уулу Нооруз ортодо. Жекеме жеке Нооруздун чапкан аты Аватар. Аватар менен БТР, Кубаныч менен Нооруз. 10-номер Мелисбек уулу Нуржан, чапкан аты Арсуз, 11-чи Рысбеков Майрамбек, чапкан аты Каркыра, 12-чи Эсен уулу Өмүрбек, чапкан аты Герб. Ынтымак курама команданын жогорку лиганын жетекчиси Искендеров, машыктыруучусу Орозбаев. Байтору деген ат менен Кыргызстан. Так, команда Сары Өзен, жогорку лиганын курамы, капитаны Юсупов Нурбек, 87-жылкы, чапкан аты Жиган, Султан уулу Кубаныч. Мына ортодо оюн жүргүзүп атат. 92-жылкы, чапкан аты БТР, Жокеев Айдос, чапкан аты Зидан, 2002-жылкы, Тургунбаев Эржан, чапкан аты Крас, Бейшекеев Бархат, чапкан аты Намыс, Назаров Алы, чапкан аты Арноль, Русланов Султан, чапкан аты Мырза Торуш, Актарбек уулу Элдияр, чапкан аты Каракуш, Жеңишбеков Эмирлан, чапкан аты Келтору дегенче оюн талаасында кызуу жүрүүдө. 4-минутта 35-секундда Жеңишбек Эмирлан, Келтору. Кармап койгула, кармап койгула, кармап койгула, кармап жигиттерди. Акырын, акырын, эки ат болгула, эки ат болгула. Убакытты токтоттук, фиксировать эттик. 4-минута 49-секундада токтоду. Мына протокол комиссиясы менин жанымда. Эки ат болгула. Оюн болгону оюн, ошону эске алгыла. Бирок оюн болгондо дагы намыс деген турат. Бирок ошентсе дагы бул өмүр кетет да калат. Так, 10-катар санында Сары Өзен курама командасында Тыналиев Рустам, Даран, чапкан аты 90-жылкы, Мукаев Белек, 83, чапкан аты 85-жылкы, 12-чи Анарбек уулу Сейитбек, Дубайсан, өзү 92-жылкы. Сары Өзен курама команда жогорку лиганын момундай бир үй бүлөдөй кылып топтогон жетекчиси Чолпонбаев Таалай, машыктыруучусу Шекитов Эрмек. Так, жакшы, жакшы. Мына сонун топ этип бири бирине минип калды эле да. Мына эми Ынтымак командасы, жогорку лига, алты командадан зорулуп чыккан финалисттер. 7-номерде Илис уулу Кушчубай, Кушчубай, Кушчубай. Ынтымак командасы чабуулга чыкты, чабуулга чыкты. Турат, өнөктөштөрүн күтүп атат. Мына ката кетирбеш керек. Ката кетирип такымдан чыгарып алса, кайра салыш кымбатка турат. Туп туура кылып атат өзүнүн ою боюнча, тактикасы боюнча. Эми тайказандан алыстап кетти, тайказандан алыстап кетти. Ынтымактын келген көзгө басар коргоочусу, бирок бул коргоочудан тышкары. Аутка чыгып кайтып келди. Аткара бермекчи. Азыр Нуржан. Сары Өзен курама команданын 1000 сом чоң Үсөн байкеге бир кол чаап койгулачы. Үсөн байке, рахмат, мына алгачкы 1000 сомунду коюп кеттиңиз. Сары Өзен курама командасы жогорку лигага чоң Үсөн байке, рахмат. Эми демөөрчүлөрдөн бир жар салып өтөйүн. Кыйла убакыт карып баратат, сапар карып баратат. Республикалык тайказан мелдешибиз дагы маарасына жакындап баратат убакыт сайын. Асанбек ата жылкы чарбачылыгына чоң ыраазычылык билдирүү менен үчүнчү катар санындагы Ратбек уулу Нооруз Ынтымак командасынан басты, басты. Ынтымак командасына 2000 сом келди. Нарбек деген бир тууганыңардан кол чаап койгула. Нарбекти тааныйсыңар, Таластын уулуну. Болот Эсентаевич, Болот Шамшиевтердин неберелери болуп кетет. Мен жакшы билем бул жигитти. Мына Нарбек келип 2000 сом коюп кетти. Сары Өзөн командасында 1000 сом турат. Чоң Үсөн байкеге рахмат. Эми оюн талаасына көңүлүбүздү бурсак, азыр толугу менен Ынтымак командасы басып алып ойнотуп атат. Экөө бирдей, эки көздүн карайындай бараткан кергези. Ай, мынау токтоп калыш кыйын го, кыйын го. Аутка чыгып кетти. Көк бөрү федерациянын өнөктөшү Асанбек ата жылкы чарбачылыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле Дордой Моторс жана Шоро Биксерлерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына канча деген турнирлерибиз өтүп, чемпионаттарыбызга Көк бөрү федерациянын өнөктөштөрү ушундай келет. Рахмат. Мамлекетибизде ким турат? Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты жекеме жеке. Экинчи катар санындагы Султан уулу Кубаныч, Султан уулу Кубаныч БТР менен чыгып атат. Ал эми Ратбек уулу Нооруз. Аяктын четинде өзү жөө карап турат. Бизди. Ынтымак курама командасына Байторунун, тулпардын кожоюну Эралиев Аскаттан Ноорузга 2000 сом, эгер алып чыксаң азыр. Эралиев Аскаттын атынан мына мындай 2000 сом. Байторунун кожоюну Ратбек уулу Ноорузга 2000 сом. Мына капчыктарыңар толуп атат. Кенен болгону жакшы. Бакыт Кудайкуловго бир чоң ыраазычылык билдиребиз. Мынабы чечүүчү жогорку лиганын биринчи орунга болгон беттешүүсүнө чыккан чоң балбандык, баатырдык. Кармады, жеңди, бирок Нооруз эңкейип атат, Ынтымак курама командасы. таштабайт. Норузга бир албетте оор болот, себеби бул оюнчу мыкты абалында эмес, мыкты абалында эмес, себеби ритмде. 9-минута бүтүп, 10-минутага баратат. Азыр кырасты ортодо жүргөндө болбойт деп атат Калыс, себеби алмашуу учурунда ортодон жаңы аттар кырас болсо алмашып келе. Кол жайылмай башталды. Мына. Эми тынчыраак, Калыс бар, тынчыраак. Ой, тынчыраак, бир туугандар, тынчыраак. Ой, мына оюн талаасындагы арбитр гүл терип жүргөн жери жок. Ал да өзүн жоготуп отурат. Момундай дүйр кызыткан, толкуп келген элдин алдында көк бөрүдө калыс болуп чыгыш оңой эмес. Тынчыраак бололу. Так, эми жекеме жеке. Так, мен эми кызыл шым Сейитбекти көрүп турам өзү. Алыспы, жакынбы, балбанбы, баатырбы деп туруп айтсак, эгерде 12-катар санынан Сейитбек чыкты, ал эми Ынтымак курама командасынан 7-номер Илис уулу Кушчубай. Кезинде экөө бир командага чапкан мына экөө. Бул оюн болгону гана оюн, беттешүү. Так, 11-номер алып басты Рысбеков Майрамбек. Майрамбек чабуулга чыкты. Ой, баратасың, баратасың, эми ал да катуу күн. Ой, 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 ой. Эй, баракелде кыргызымдын жигиттери. 1-0, Майрамбек, кол көтөрүп кой. Майрамбек Рысбеков 11-катар санында, 94-жылкы чапкан аты Каркыра. Эсеп саны 1-0. Ой, абайлагылачы, абайлагылачы. Кое тургула, кое тургула. Бакыт, Бакыт, Бакыт. Убакыт токтоттук. Убакытты фиксировать эттик. 11-16 токтоттук. Кое тургулачы, буякта авария болуп атат. Эреже боюнча токтош керек. Мына тулпарды карап кой, баланы карагылачы. Жөн эле күтүлбөй жаткан просто. Булар каскадерлордон кийин чыгып алып, ошолорду туурап атышат. Подсечка берди. Айтпагылачы, бүгүн Каркыра деген аттын бүлүктүн жаңы катарына атактуу айгыр катармандын баласы. Султан Исламов алды. Азыр оюн талаасында Сарезан курама командасы оюнга чыкты. Толугу менен жетектеп атат. Толугу менен жетектеп атат. Салабы, салалбайбы, кандай кылат, амал издейт. Азыр өнөктөштөрүнүн колунда, өнөктөштөрүнүн колунда. Айландырып атат, айландырып атат. Султанчик, Руслана Султан. Руслана Султан коргой атат Ынтымак курама командасы, жогорку лига. Айландырып амал издеп атат Султанчик. Султанчик дагы мыкты, жото жиликтүү балбандардын бири. Жабышып атат, жабышып атат. Улам улам акмалап жан жагын каралап атат, каралап атат. Так, пас алды. Жетинчи катар санындагы. А, жок, дагы эле Султанчик ойнотуп атат. Русланов Султан. Русланов Султан мыкты балбан, жоон, жото жиликтүү көкбөрүчүлөрүбүздүн бири. Русланов Султан 93-жылкы чапкан атым Мырза Тору. Алдага деген таштакын деген ушул. Таштакын. Эми кантет? Жерде, эми жерге түштү. Алжа булжа сүрмө төрттү ордого жерге түшүп калды. Эсеп саны 1-0, 1-0. Экөө бирдей кармашып баратат, экөө бирдей кармашып. Жок. Ынтымак курама команданын такымында. Бул жерде Ынтымак курама командасына Чынарбек деген бир тууганыңар келип 3000 сом койду байге фондуна. Илис уулу Кушчубайга койду. Упай салсаң 3000 сом. Так, жекеме жеке, жекеме жеке. Так, 1-0, 1-0. Нарбек бир тууганыңар. Нарбек келди дагы, ар бир салган салымыңыздарга 1000 сомдон мына коюп, 1000 сомун берип турат, жанымда турат. Кол чаап коюңуздар. Момундай сонун демөөрчүлөр келип атат, чеги жок. Коюп берем деп кол алыштык жетекчилер менен мына турабыз. Жерден көтөрдү. Ынтымак курама командасы. Турмай жок, турмай жок. Үчүнчү катар саны Норус, Норус, Ратбек уулу Норус, Норус. Кечээ күнү Норуздун туулган күнү болгон, кол чаап койгулачы. Ошол себептен бул Норуз деп атка койгон. Кана туул 10 номер Мелисбек уулу Нуржан. Нуржан! Дикилдете чыкты, ат жанын жалбыртатып, куйругун кой коңдотуп. Жерде, жерде. Экинчи катар саны көтөрүп атат. Сагынбек уулу Дастан басты, басты. Басты. Алды пас. Пас алды Нуржан. Так, амал издеп атат, амал издеп атат Мелисбек уулу Нуржан. Эмне кылган амалды издеп атат, амал издеп атат. Өзүңөр көрүп турасыңар. Дем албай калып атасыңар. Так, теке жерде, теке жерде. Мамыдай мыкты ыкма менен кармады, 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 жерде калды. Сонун оюндарга, сонун комбинацияларга туш болуп атабыз. Эки ат болгула. Ат салганды эки ат, эки ат. 17 минутаны чапчып калды убакыт. Эсеп саны 1-0, жогорку лига биринчи орунга болгон мелдешүү. Биринен сала бири 11 номер Рысбеков Майрамбек. Майрамбек басты, мыкты басты. Бир-бирге мелдештен ушундай шыкады. Дубайзан менен Сейитбек артынан кууп жетип барды. Азыр эки аттын эми бүлүктүгүн көрөбүз азыр. Так, баратат, каркыра баратат. Дубай Сан менен Каркыра, Майрамбек менен Сейитбек. Ой, акырын, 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 ой, акырын, акырын, акырын. Эй, могу жерде эмне болуп атат? Могу жерде эмне болуп атат? Рустам Куналиев чоң балядан сактады окшойт. Так. Эмне болду? Жерден түшүп так салды деп. Так. Дагы эле болсо Майрамбекте жүрөк өндүрөт, бирок жок, чоңурлан келе жатты. Так, так, убакытты фиксировать эттик. Жерден так салган үчүн болсо, анда булик болуш керек. 18-минутада убакытты фиксировать эттик. КТРК спорт каналы, убакытты токтотуп коюңуздар. 2 мүнөт бар таймдын аякташына. 2 мүнөт бар. Марат Сырдыбаев башкы калыс мына оюн талаасында турат. Кудайкулов Бакыт арбитр оюн талаасында келип, команданын капитандары менен азыр чечим маалымат берет. Мен сиздерге дароо эле айтам, дароо эле айтам. Сарызы курама командасы алды. Сейитбек баратат, Сейитбек баратат. Башкы калыс оюнду токтотту. Нактагызычы болдуңар го. Нактагызычы болдуңар го. Боковойлордун желегин карабайсыңарбы? Жанагы талашы үчүн бүтө элек го. Азыр Эрлан Төлөбеков камераны көзгө кеткен, бирок билбейм, ал жакта кайсы камераны көргөн жок. Себеби буга чейин чурлап туруп аткан маалда эле 15инде эле айтылган, камераны кароого эки командага мүмкүнчүлүк бербейбиз. Оюндун башында эле жанагы жерден эгерде жерден чыгып тартып алды болсо, анда булик болуш керек. Жок, тартып алган жок болсо, анда казандын түбүндө улак башташ керек, дагы командалар ошол жерден улакты талашып башташ керек. Азыр оюн талаасында башкы калыс менен оюн талаасында оюнду көзөмөлдөп аткан арбитр менен чечип атат команданын жетекчилери жана команданын капитандары менен. Бир отуруп турула, мына өзүңөр деле азыр кимди кое берсем да чече албайсыңар. Отуруп алып ызылдаган оңой эле. Кое туругула, бир мындай сабыр эткиле. Биз үчүн да кызык болуп атат, кандай чечим чыгарат. Бирок чындыгында башкы калыс Марат Сырдыбаевдин жестине караганда улак азыр жерге ташталып эле топтоткондо ошол жерден талаш башталышы керек. Такымдан башталат. Өмүрбек Эсеновдун такымында башталат экен. Башталышы керек. Кулак ташталды жерге, ооба. Так, 1,5 минута калган таймдын аякташына. Жерде. Кеттик, кайрадан жайгаштык, кайрадан жалгаштырдык. Кайрадан алышты. Кайрадан жалгаштырдык. Мына момундай эле татынакай чечсек болот. Жармашкан экен. Мына Өмүрбек Эсеновду азыр алып күрөштө кетсе деле бул. Эме кандай кылат? Мындай кылат, мындай кылат. Баракелде, Өмүрбек Эсен уулу, Өмүрбек Эсен уулу, 2-0. Акыркы минута, акыркы минута. Өмүрбек, кол көтөрүп кой. Акыркы минута. Так, акыркы минутанын акыркы секундалары. Руслан Эңкейди алган жок. Сөйтүп. 40 секунда калды таймдын, биринчи таймдын аякташына 40 секунда калды. Калды. Сөйтүп эми асылбай. Аут. Дегенче аутка чыгып кетти. Эки ат, эки ат. Ооба, Сейитбек, жарайсың, ишке таштап салбай кайра өңөрүп баратат. Кол чаап койгулачы, кол чаап койгула. Мына көк бөрүчүнүн чоң сапаты, тажрыйбасы бийик көк бөрүчүлөр ушундай болуш керек. 15 секунда калды таймдын аякташына, 10 секунда. 10 секунда калды. Демек, биринчи тайм 2-0 менен. Беш, төрт, үч, эки, бир, стоп время. Так, кетти экинчи тайм, экинчи тайм, жогорку лига. Өмүрбек атканча кайрадан Өмүрбек мыкты оюн көрсөтүп. Эсеп саны 2-0, экинчи тайм, жогорку лига. Так, аут, аутка чыгып кетти. Капталдагы алыстардан байрагы көтөрүлүп атат. Момундай эсеп саны менен экинчи таймга да келип жеттик. 2-0 эсебинде Ынтымак Сары Өзөн командасы. Ынтымак курама командасы, жогорку лига. Болсунбек Кубат 2000 сом капчыкка коюп кетти. Мен баарын айтып үлгүргөнгө аракет кылайын. Сары Өзөн командасына Жогорку Кеңештин депутаты Так, жекеме жеке төртүнчү катар санында Тургунбаев Эржан Сары Өзөн курама командасынан ортого чыкты жана үчүнчү катар санындагы Ратбек уулу Нооруз. Мына бири бирине сонун керемет тирешүү көрсөтүп, оюн куруп берип атышат оюн талаасындагы көк бөрүчүлөр. Экинчи таймдын экинчи минутасы аяктап, үчүнчү минутага баратат. Так. Жекеме жеке жетинчи катар санынан Ынтымак курама командасынан Илис уулу Кушчубай ортодо, Султан уулу Кубаныч, Кубаныч, Кубаныч. Ай, сонун тирешүү болуп атат, сонун тирешүү болуп атат. Илис уулу Кушчубай. Дагы бир Султан уулу. Сары Өзөн курама командасы, Кубантай, сага Нурболоттун атынан 2000 сом. Нурболот, Нурболот деген сени ушундай. Ойногонуңду жактырган мыкты жигиттин бири Нурболоттун атынан Кубантайга, Сары Өзөнгө 2000 сом. Жекеме-жеке, жекеме-жеке. Норузга Артык акесинин атынан туулган күнүнө 1000 сом дегенче болбой ортодон чыкты. Сары Өзөн командасы, Сары Өзөн курама командасы жогорку лига чыкты, баратат, оңдоду, басты. Кубантай сага Нурболот деген жигиттин атынан 2000 сом, 2000 сом. Кармашкан Дастан Сагынбековду алды. Так, азыр Султан уулу Кубаныч оюнду толугу менен жүргүзүп атат. Жогорку Кеңештин депутаты Тентишев Бакыт мырзанын атынан Сары Өзөн курама командасына 20 000 сом. Жогорку Кеңештин депутаты. Кубантай жакындап келатат. Үчөө эле. Калат. Бир гана суроо. Так, мына ушундай оюн талаасында оюн катуу жүрүүдө. Дагы деле болсо Сары Өзөн курама командасы алда. Катуу күн ай, катуу күн ай. Эмне болду? Оюн талаасында жерде теке жатат. Сүрмө топ алып барып, аутка сүрүп чыкканга аракет кылды. Бул иштетилип чыккан тактикалардын. Султанчик келди. Рустам ала албай калды. Султанчик. Рустам экөө эми алды. Экинчи тайм, 5-минута. Көтөрдү. 10-катар санындагы Тыналиев Рустам. Мыкты фавориттердин бири Тыналиев Рустам. Эми кезек менен Рустамга келди. Рустам Тыналиев. 90-жылкы чакан Даран. Даран менен тажрыйбасы бийик турган көкбөрүнүн спорт чебери Рустам Тыналиев. Мыкты фавориттердин бири. Сары Өзөн курама командасында азыр сол такымга басып алып Рустам Тыналиев оюн жүргүзүп атат. Так, экинчи тайм, жогорку лига, жогорку лига. 2-10 бири бири менен сонун оюн жүргүзүп атат оюн талаасында. Рустам Тыналиевдин сол такымы мыкты чебердин туусуна жеткизген, көкбөрүгө салым кошуп келе жаткан сонун көкбөрүчү. Эми бул келген такымда турган текени кое берип койгон оңойбу? Султанчик алды. Өткөзүп антага деген жерге түшүп калды го, жерге түшүп калды го. Ынтымак оюнчулары жеңип алуунун аракетин көрүүдө. Сонун оюнду жетектеп келди эле. Аттигай, оңой эмес, оңой эмес алып барып салып салыш. Анткени каршылашы албетте тайказанын коргойт. Экинчи тайм, 6-минута, 55-секунда. Эсеп саны 2-0. Жогорку лига, финалдык беттешүү, финалдык беттешүү. Эй, Жанбулат, айтып койчу дептим, жакыныраак бас. Болуп атат жерде улак. Алкансыды Майрамбек. Бирок алда калды. Шөккөт келди аны такты бул жерде. Эмне кылар экен Султан? Дейм. Султанчик. Мындай калды. Мына Султан. Тайм. Алыстан. Кармашанын аракетин көрүүдө. Сабап коеюн десе, Кудайсан аткылба койду жерде. Так, азыр тайказандын түбүндө мындай алжа-булжа сүрмө топ менен Сары Өзөн курама командасы, жогорку лига, 2-1, 2-1. Так. Сейитбек Анарбек уулу. Сары Өзөн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Тетишев Бакыт мырзанын ар бир салганына 20 000 сомдон кетти. 20, ар бир салганына 20 000 сомдон Тетишев Бакыт мырза Сары Өзөн курама командасына. Азыр Сары Өзөн курама командасына Ысык Ата району Туз айылы 10 000 сом Ниязалиев Азаматтын атынан 10 000 сом Туз айылы. Да, Ысык Көл областы Чоң Тогузбай айылы бир тай Сары Өзөн курама командасына Токторбаев Рысбек мына башында турат. Так, жекеме-жеке эсеп саны 2-1, 9-минутта 45-секундда. Жекеме-жеке эсеп саны 2-1. Момундай мен үлгүрбөй да калып атам, үлгүрбөй калып атам. Бардыгы эсеп чоту менен жазылып турат, эсеп чоту менен жазылып турат. Эми жекеме-жеке Эржан Тургунбаев менен Норуз Ратбек уулу ортодо жекеме-жекеде. Мыкты ортонун аты. Албетте, крас менен көп эле жолуктурушту. Көп эле жолу айтты. Крастын бирин атып чыгды. Бул жерден азыр жакканда калды. Так, жакшы оюн болуп атат. 10-минутта 30-секундда эсеп саны 2-1, жогорку лига. Алды, Амал көйгүгө салды. Ратбек Норуз уулу аватар. Эржан Төлөбеков чыкты. Туман деген лига менен. Жабышып атат Сары Өзөн, Тургунбаев Эржан. Амал издеп атат, бирок ортодон чыга элек, эки ат болгула. Мына ошентип Норуз майрамыбыз дагы кирип келди. Жер жарылып, чөп чыгып, желин айрылып, сүт чыгып, мал төлдөп, ааламга жараткан ушундай сонун күндүн илебине нам бышкан жылуулук келип турган кезде улуттук көк бөрү тайказан оюнубуз боюнча Чолпон Ата ат майданында мыкты кармашуулар, мыкты беттешүүлөр дегенче болбой аттың аутка чыгып кетип атат, аутка чыгып кетти. Эсеп саны 2-1 азырынча. Жогорку Кеңештин депутаты Тетишев Бакыт мырза Сары Өзөн курама командасына ар бир салганда 20 000 сомдон кетип атат. Ысык Ата району Туз айылы 10 000 сом Ниязалиев Азамат деген бир тууганыңардан. Так, Ынтымак курама командасы жогорку лигага артык ат Норузга акчалай сыйлыгын коюп атат. Рахмат демөөрчүлөр. Мына эки командага. Баткендик Бостон деген бир тууганыбыз Сары Өзөнгө дагы, Ынтымакка дагы ырым кылып 1000 сомдон коюп атат. Мына Баткенден да ушундай командалар чыксын деп. Рахмат, ушундай эки командага тең бирдей акчалай сыйлыкты коюп берип аткан мындай бир туугандарыбыз бар болгула, бар болгула. Нарбектин атынан Ынтымак курама командасына ар бир салганына 1000 сомдон мына койду. Капчыгыңар эле байге фондунун бир топ пайызын көтөрдү. Эң сонун, эң сонун. Айланып атышат, айланып атышат. 12-минутта 40-секундда. Баткен Чаткал курама командасынан да байгелер келип атат. Дегенче болбой ортодон көтөрдү, көтөрүп Эржан көтөрүп келатат. Бастыңбы, бассаң бастың, баспасаң ореке жанында келгендер өнөктөштөр жардам бере алабы, бере албайбы? Азыр көрөбүз. Тургунбаев Эржан 4-катар санында. Сары Өзөн курама командасы, жогорку лига. Даут күрөштү Дастан. Ай, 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 барды дагы аутка чыгып кетип калды. 13-минута 25-секунда. Так, могу жерде сунуш болуп атат. Көк Бөрү мектеби ачылган, билесиңер. Көк Бөрү мектебине балдарыңарды жиберсеңер, Көк Бөрү мектеби ар дайым кыргыздын мынабундай кийинки муундары балдарыбызды окутканга дайым. Көк Бөрү мектеби жалпы жааматтын атынан Сары Өзөн курама командасына 5000 сом. Көк Бөрү мектебинин жалпы жааматынын атынан балдарды сонун кылып окутуп, мына быйыл Көк Бөрү мектеби курама командасы дагы сонун оюнду куруп кетти. Тартыш башталды. Катуу оюн болуп атат, оюн талаасында катуу оюн болуп атат. Ким эмне кылар экен? Нуров дагы, Улантай дагы азыр. Экөө катуу эрегишти, катуу эрегишти. Эсеп саны 2-1, 14-минута 25-секунда. Кубаныч менен Норус, Кубаныч менен Норус эмне кылып атат? Биринен сала бири амал издеп атат. Убакыт болсо чыкылдап атат. Бакыт Кудайкулов оюн талаасында, федерациянын калысы. Мамлекетке терең ыраазычылык билдиребиз. Өнөктөшүбүз Асанбек ата жылкы чарбачылыгына жана ошондой эле Биксер Шоро улуттук суусундугуна, Дордой Моторс деген мына мындай сонун биздин өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдирели. Учурдан пайдаланып ортодон чыкты. О, эки ят болгула, эки ят болгула. Так. Азыр толугу менен Ынтымак курама командасы оюнду жүргүзүүдө. Дегенче болбой аутка чыгып кетти. Республикабыздын ушундай улуттук тайказан көк бөрү оюндун башын бириктирип отурган Кыргыз Республиканын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясатынын министрлиги, Дене тарбия жана спорт департаменти, спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекция, Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясына чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындай учурда көбүнесе Акчалай сыйлык 10 000 сом. Эрлан Султан Холл ресторандын атынан Ынтымак курама командасы жогорку лигага 10 000 сом. 10 000 сом. Эрлан Султан Холл рестораны. Рахмат. Рахмат. Барын айтып үлгүргөнгө аракет кылып атам оюн талаасында. Кайрадан жекеме жеке. 16-минута бүтүп 17-минутага баратат. Эржан менен Кушчубай ортодо. Кыргызстан менен. Бирөө дагы бир катачылыкка укугубуз жок деп мына бул жерде сонун камчыны качыратат иштеп, намысты бийик коюп ортого чыгып атышат эки команданын жигиттери, жекеме жеке көк бөрүчүлөрү. Көтөрдү, бир шашылбастан басты Илисоолу Кушчубай. Кыргызстандан жаңы табышкан экен. Өзүңүздөр байкагандай, мыкты. Мыкты. Нурумбек Рыспеков чыкты. Пас берди. Аңгыча. Аңгыча. Эми кандай болот, эми кандай болот? Азыр Ынтымак курама команданын Нурумбек Рыспеков келди, пас алуунун аракетин көрүп атат. Аны Рустам Тумазиев жаткан экен. Бер жакта мына Дастанды да алса болот. Толугу менен Илисоолу Кушчубай ойнотуп атат. Абайлагыла, этият болгула. Алды Дастан. Саанбек уулу Рустам жармашканы жармашкан. Бирок үзүштү аны. Нурбек Юсупов. Сагынбек уулу Дастан биринен бири пас алып атат, биринен бири. Майрамбек Рысбеков, 11-катар саптагы Майрамбек. Иштетип чыккан тактиканын бири өзүнүн тайказанын баарын бир сүйөп өтүп туруп азыр барган каттанат, бирден бирден буумай. Сейитбек, азыр убакыт жок, азыр кубалаш керек. Жанына барды Сейитбек. Майрамбек чабуулга чыкты. Өңөрдү, өңөрдү. Баратат, баратат Сейитбек, Сейитбек. Сары Өзөн курама командасынын 12-номер катар сандагы Сейитбек Анарбек уулу барды. Оюн талаасында калды теке. Катуу кызуу оюн жүрүүдө. 18-минута, эсеп саны 2-1. 2-1. Самат. Биринен сала бир-бир турбай иш алкагында. Деп туруп аутка чыгып кетти. Мына ушундай, достор, 2-1 эсебинде экинчи таймдын 18-минутта 40-секундасына дагы келип жеттик. Мындай дүйүр кызыткан сонун оюндарды куруп берип атат, анткени жогорку лига. Азыр кыйла убакыттар калды, мен түшүнүп атам. Эки команданын жетекчилигине терең ыраазычылык билдирели. Сары-Өзөн. Акыркы минута, экинчи таймдын акыркы минутасы. Чолпонбаев Талай, Шекитов Эрмек, Сары-Өзөн курама команданын жетекчилиги. Ал эми Ынтымак курама команданын жетекчилиги экөөнө тең бирдей ыраазычылык өткөзөлү. Илис уулу Кушчубай, Эржан Тургунбаев ортодо биринен сала бири азыр. Кимиси амалдуу экенин азыр байкайбыз. Алдага түбүн ай атты токтото кармады эле чыгып кетти. Кыргызстан мыкты. Кыргызстан чыкпастан гана турат ошол. Башкаларды киргизтирет. 20 секунда калды таймдын аякташына, экинчи таймдын аякташы 15 секунда калды. 15 секунда калды. 10 секунда. 10 секунда. Так, 5, 4, бара келди. 2, 1, стоп, время. Илис уулу Кушчубай кол көтөрүп кой. Бара келди. Акыркы 4 секунда калган. Болсунбек 2000 сом, Болсунбек менен Кубат. Артыга кези 1000 сом Норузга койду. Эрлан Султан Холл ресторанына 10 000 сом коюлуп атат. Рахмат, мына айтып үлгүргөнгө жетишип атам. Оюн талаасына назар буралы. 3-чү тайм алгачкы секундалар. Так. Азыр эми Ынтымак командасы эсеп саны 3-1 менен 3-чү тайм. Жогорку лига. Эрлан Төлөбеков белекин кармашкан экен Эрлан. Азыр Эржанга өткөрүп берүүнүн аракетин көрүп атат. Эржан келди. Мирай магазини, Талас Мирай магазини 1000 сом дагы капчык алып келип койду. Демөөрчүлөргө мен команда жетекчилеринин атынан терең ыраазычылык билдирем. Ысык-Ата району Туз айылы 10 000 сом койду. Эми Ынтымак курама командасы чыкты. Акырын. Эки ат болгула. Так, аут мынау капталда болгон Көк бөрү федерациянын калыстарына бир кол чаап койгулачы. Рахмат, калыстыгына. Мынау башында турган Нураков Эсенгул. Бардыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз эл журттун атынан. Асанбек ата жылкы чарбачылыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Кайсы оюн болбосун Чолпон ата майданында мына ушундай байгелерди коюп берген Асанбек ата жылкы чарбачылыгына, Шоро улуттук суусундугуна, анан Биксерге, биздин өнөктөштөргө чоң рахмат. Дордой Моторс мына ушунун бардыгы шарт түзүп биз менен өнөктөш Көк бөрү федерациясына. Кайрадан жекеме-жеке оюн талаасында Сары-Өзөн курама команданын жетекчилиги Чолпонбаев Талай, машыктыруучусу Шекитов Эрмек, Искендеров Асхат жана Орозбаев Жолдош. Эки команданын жетекчилигине ыраазычылык билдирүү менен кайрадан жекеме-жеке 3-чү чечүүчү тайм. 2-чи минута бүтүп 3-чү минутага баратат. Өмүрбек акырын-акырындан Эсен уулу Өмүрбек басканга иш аракетинде ортодо. Так, момундай басты. Ынтымак жогорку лига Ынтымак командасы жабышып атат Кубантай. Мыкты ортонун чеберлери, анткени булар жогорку лига, катачылыкка дагы укуктары жок. Анткени биринчи лига сиздерди карап туруп таалим таасир ала турган жогорку лига. Оюн талаасында калды. Кимиң байкадың келип алгыр курчта эңишим керек. Мынауну көргөн арманда, көрбөгөн да арманда. Ушул жерге келип, ашып ашып келип атасыңар жети дубандан. Ошо менен жеңе алды. Миржан эми азыр майданда өткөрүүнүн аракетин көрүп атат. Миржан мынакей. Момундай эки сүрмө топтун арасынан тийди Ынтымак. Команданын көкбөрүчүсүнө сол такымга басты, Сейитбек жабышып атат. Сары Өзөн курама командасынын 12-номуру жабышып атат. Болбой эле такымдын катуулугун таштай. Ой, мына оюн талаасында көрүнүп турат бардык алаканга салгандай. Не кылабыз эми? Оюн деген оюн, оюн. Беттеши намыс деген кымбат кыргыз үчүн. 4-минута бүтүп, 5-минутага баратат. Кайрадан жекеме жеке оң айлампадан баштайлы. Оюнубузду улап кетели. Биринчи лигада 24 команда 8 тайпадан чыгып келип, мына сонун биринчи орунга болгон беттешүүгө да күбө болдук. Булар 6 команда, жогорку лиганын катарын түзгөн 6 команданын финалисттери. Андан тышкары кынынан зорулган ардагерлер 40 жаш 4 квота менен 4 команда беттешти. Ошону менен 36 команда Нооруз майрамыбызга арналган улуттук көкбөрү тайказан оюн боюнча мындай сонун оюнга келип жеттик. Кубантай ортого Сары Өзөн бетегели Чүй курама командасы 12-номер Эсен уулу Өмүрбек. Биринен сала Өмүрбек эңкейип аракет кылып, чүкөлү шыйрактан көтөрүп кармап турат. Шарт көтөрүлүп басканга аракет кылайын деп атат. Кубантай дароо түрмөттөлүп турат. Басты. Басканга үлгүрдү. Өмүрбек Эсен уулу жактан ким чыкты? Кайчыларды майданга чыккан экен. Ооба, майданга аты деле калып калды. 5-минута бүттү. 15 мүнөт бар алдыда. 3-чү чечүүчү тайм. 3-1, 3-1 эсебинде жогорку лига. Экинчи катар сандагы Сагынбек уулу Дастан. Момундай буйтады. Эми сол такымга басып алып. Пас өткөзүп алды Майрамбек Рысбеков. Каркыра менен чыкты Майрамбек. Момундай чыкты. Өңөрүп баратат, чабуулга чыкты Майрамбек Рысбеков. Азыр жетишти. Майрамбек Рысбеков. Майрамбек Рысбеков 11-чи катар санында 94-жылкы каркыра менен эсеп саны 4-1. 4-1. Ынтымак команданын 11-чи катар санындагы Майрамбек Рысбеков момундай биргеликте өзүнүн өнөктөштөрү менен эсеп саны 4-1. 6-минута 40-секунда. Бай. Кайрадан жерден көтөрүлдү теке. Нуржан Мелисбек уулу басып алып азыр толугу менен оюн жүргүзүүдө. Так. Улам биринен сала бири. Катуу болгон дараметин жумшады. Эми кандай дейт мынау экөө бирге 10-катар сандагы Нуржан ойнотуп атат дагы эле Нуржан. Басты. Эми команданын капитаны Төлөбеков Эрлан. Толебеков Эрлан оң такымга басып алып, оюнду толугу менен жүргүзүүдө. Өтө келди. Пас алдырабы, өткөзүп береби, бере албайбы? Мынабу катуу, кызуу, дүйүр кызыткан оюнда пас берүү дагы оңойго турбай атат. Ауыр күрөштө сүрүп баратат. Дагы бирөөсү келип чалмакчы Сарайжанга. Дагы деле болсо команданын капитаны Төлөбеков Эрлан, 93-жылкы чапканаты Мустанг. Аутка чыгып кетти. Аутка. Мынабу оюндун жыйынтыгы аут менен токтоду. 8-минута 50-секунда. 4-1 эсебинде чечүүчү 3 тайм. Сарайжан барган сайын чемпиондуктан алыстоодо. Кайрадан эле эгерде ынтымак өтүп кетсе, бул Нооруз Жекеме-жеке турнирин дагы деле болсо салып Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги. Рахмат. Момундай шартта сонун жагдайды куруп берип, башыбызды бириктирип, Дене тарбия жана спорт департаменти спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциясы Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясы менен чогуу момундай мамлекетибизге терең ыраазычылыкты эли журттун атынан билдирүү менен Сары-Өзөн курама командасы жогорку лига чабуулга чыкты. 10 катар сандагы Тыналиев Рустам мыкты оюндарды көрсөтүп атат. Рустам Тыналиев жетти тайказандын түбүндө. Азыр кандай болот, кандай оюнду кандай жагына бурат Тыналиев Рустам? Мыкты фавориттердин бири келди. Мындай алдага түгүнай жок, кайрадан басты Белдибек Моду. Эмне деген мына чийинге жетип жетпей бурулду. Кайрадан чабуулга чыкты Сары-Өзөн курама команданын 10 катар санындагы Рустам келди тайказандын түбүндө. Алдага түгүнай. Тургузуп койгула, жардам берип койгула, түшө калгыла. Так. Ай, убакыт. Бул оңой эмес, оңойго турган беттешүү болгон эмес. 4-1 эсебинде 3 тайм, алдыда дагы 9 минута 30 секунда бар. Кайрадан жалгаштык, кайрадан кеттик улайбыз оюнубузду. Эми экинчи катар саны алды Сагынбек уулу Дастан. Акырын, акырын, этият. Кезек менен. Сонун баратат азыр. Бир муштумдай жумулду. Кайрадан эми кезек Ынтымак командасына келди. Сүрүп чыгышты Казандын Сарайжандын оюнчулары. Жалпы эсеп 4-1. Убакыт менимче дагы бир 10 мүнөттөй бар чыгар. Айтпай элек комментаторлор. 11 мүнөт. 11 мүнөт убакыт бар деп атат. Мына үчүнчү чечүүчү таймдын 11-минутасы 35-секундасы. Азыр бир муштумдай сегизөө тең жумулуп алып, Жармашкан экен мынакей. Кайсы жагына кандай болот болду экен, азыр байкайбыз. Мен дагы түшүнбөй атам, кимде улак, кимде? Сары-Өзөн курама командасынын 9 катар санындагы Жеңишбеков Эмирлан басып алган экен. Эми аутка момундай сүйрөп чыкты. Бул иштетилип чыккан тактика, эмне кылабыз эми, оюн. Бирөө жеңиш керек, бирөө жеңилиш керек. Кандай болот экен? Намыс бийик турганы менен, жеңгендин дамын билип, жеңилгендин дамын билсеңер, жеңгенде жеңиштин дамы ушунчалык таттуу болот. Эмне кылабыз? Оюн, беттешүү. Ушул тайказан оюнубузду мына Болот Эсентаевич, Болот Шамшиев, Темир Дүйшекеев, азыр эми төрүбүздө балпайып олтурган Салымбеков Аскар байкелерибиз мына катарда сонун. Рахмат, ата бабабызга таазим этиш керек. Ушундай оюнду таштап кеткен бизге. Биз ушундай кылып кийинки муунга өткөзүп беришибиз керек, урматтуу бир туугандар. Жекеме жеке. Эржан Тургунбаев жана Кушчубай Илис уулу ортодо. 13-минутаны чапчыды убакыт, 14-минутаны көздөй баратат. Так. Эми кандай кылат? Эми кандай кылат? Тынч, тынч жигиттер, тынч жигиттер. Болор болбос нерсеге таянбагыла. Катуу оюн болду, катуу оюн болуп атат дагы деле оюн талаасында. Анткени үчүнчү чечүүчү тайм, жогорку лига алты командадан зорулган. Намыстын, кыргыздын намысы бийик турат. Намысты бийик коюп ойноп атышат эки команда тең. Кулак калды, алып кайтып кетелик. Эмне болуп атат? Сейиттек азыр алса болот. Себеби Айдос Чокаевдин Зиданы дагы көрүнө элек. Туура сызыктын түбүндө жатат. Туура сызыктын мынабу чыгып туруп оюн талаасынан аттын башын буруп эңкейген абзел болуп турат. Сейитбек мыкты, тажрыйбасы бийик фавориттердин бири. Карап туруңуздар, чыгып туруп кайра оюн талаасынан аттын башын буруп туруп эңкейип атат. Эми мына таза оюн талаасында жерде. Убакыт болсо биз элебеген чоң бир байлык чыкылдап атат. 14-минута 50-секунда. Эржан алды эле. Аутка чыгып кетти. Рахмат Асанбек ата жылкы чарбачылыгына, Шоро улуттук суусундугубузга, Биксерге, өнөктөшүбүзгө чоң рахмат. Дордой Моторско, мамлекетибизде мына ушундай баарыбыздын шартыбызды түзүп берип аткан Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, Дене тарбия жана спорт департаменти, спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекция жана Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясы, эл журттун атынан рахмат. Сонун Нооруз майрамыбыз бейкутчулук, токчулук, молчулук, элибизде, жерибизде тынччылыкты алып келген жылдардан болсун. Нооруз майрамына карата мына ушундай сонун Чолпон ата ат майданынын кызматкерлери биз менен өнөктөш КТРК спорт телеканалына чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. 10 күндөн бери мына ушул жерде сонун оюндар өттү. Баардыгыңыздарга федерациянын атынан, эл журттун атынан рахмат деп ыраазычылык билдирем. Эч ким жок. Биринен сала бири эңкейип атат. Сейитбек Анарбек уулу көтөрдү. Баратат. Азыр өлдүм талдым деп намысты качырата бийик көтөрүп барды эле, тилекке каршы коргоп атышат. Эки ат болгула. Алдагы түгүн эми жакшы эле алып барайын деди, жакшы эле мыкты комбинацияларды көрсөтөйүн деди. Так, 16-минута 35-секунда. 16-минута. Кудайкулов Бакыт оюн талаасында федерациянын калысы көзөмөлдөп берип атат. Колунан келишинче, чамасы жеткенче, билими жеткенче момчаны оңой эмес калыска дагы ийгилик каалоо менен чечүүчү таймдын 3 минутасы калды таймдын аякташына. Сары-Өзен курама командасы жогорку лига, жогорку кеңештин депутаты Тетешев Бакыт байкеңердин атынан ар бир салымыңыздарга 1000 сомдон мына коюлду. А, кечире, 20 000 сом. Мына 4-1, 20 000 сом турат капчыгыңарда, 20 000 сом даяр. Канча салсаңар, ошончо. Жогорку Кеңештин депутаты Кетишев Бакыт байкенин атынан ар бир салымга 20 000 сом. Рахмат. Ошону менен 17-минута 46-секунда. Эсеп саны 4-1. 10 метрде болдоо менен бир 2 мүнөттүн тегерегинде убакыт калды. Бул эми ынтымак. Кайрадан жекеме жеке, кайрадан жекеме жеке. Көрсөк болот. Германдар өздөрү деле кичине окшойт, бир убакта салсалар, бирок азыр салыш. Ортодо Сары Өзөн командасы, жогорку лигадан Тургунбаев Эржан, 12-катар санындагы Эсен уулу Өмүрбек ортодо. Коюлуп калды. Эңкейип атат, эңкейип атат, аракет кылып атат 12-катар саны Эсен уулу Өмүрбек. Өзү бир голду дагы салып автор болду. Өзү эми ортону дагы карап, Өмүрбек. Эки чүкмөлүчүлүктөн басты, басты. Эле жеңилмеш болгон, бирок Өмүрбек азыр эми айланкадан чыгып. Таймдын аякташына акыркы минута. Тездегиле, тездегиле, чамдагыла. Эмне кылабыз? Оюн деген оюн, бирөө жеңиш керек. Жогорку лига, үчүнчү таймдын акыркы секундалары, акыркы мүнөттүн акыркы секундалары. Ынтымак командасы, жогорку лига. Мына ушундай болду дегенче болбой, эгерде аутка чыгып кете турган болсо, кайрылып угуна түшкөнгө чейин бир топ кыйла убакыт кетет. 30 секунда калды таймдын аякташына. Эмне кылабыз? Болгон караметиңерди жумшадыңар, рахмат, жакшы оюн куруп берип атасыңар. 20 секунда, 20 секунда калды, 15 секунда калды таймдын аякташына. 10 секунда, 10 секунда. Стоп время, стоп! 4-1 эсебинде жогорку лиганын чемпиону Ынтымак командасын куттуктап коюңуздар. Сары Өзөн командасы, силерге дагы ийгилик каалайбыз, силерге дагы ийгилик каалайбыз. Аман болгула, эсен болгула. Демөөрчүлөргө мына Жогорку Кеңештин депутаты Бакыт байке баш болуп келди. Чоң рахмат, рахмат, чоң рахмат. Келгиле, эми врученияга өтүп коелу ар бир демөөрчүлөргө. Келгиле, келгиле. Оюн жеңилгенди да билиш керек, жеңгенди да билиш керек. Бирөө жеңиши керек экен. Келгиле, Ынтымак командасы, Сары Өзөн командасы, бата кылалы. Амин, амин. Жараткан ушул берген ырыскысынан таймай, көктү көздөй бергиле. Ата барда эл таанып, ат барда жер таанып, аманчылыкта Сары Өзөн бирге ийбегиле. Сары Өзөнгө бир кол чаап койгулачы. Салымдыкты оюн бергилер. Бул жеңиштин туу чокусу. Ушундай. Эмне кылабыз, ата канат, бирөө жеңиш керек. Бул спорт ушундай. Рахмат, рахмат. Жалпы эли журттун атынан рахмат. Жүрөгүбүз сокпой токтоп калды го, ата канат. Дем албай калдык. Кол алышып атат. Эң сонун жеңиштин туу чокусу ушул. Кол чаап койгула. Ынтымак, Сары Өзөн командасы. Сонун оюн куруп бердиңер. Үй бүлөңөр менен уулду үйлөп, кызды турмушка уядан учуруп, атанын ушундай ардактуу уулу болуңуздар.